Кыргызстанда, туугандар, жаңылык. Эми сиздер заманбап аппараттар менен штукатурканы кыласыздар. Аны ким кылып берет десеңиздер, мына жерде краш, көзүнүн үстүндө кашы бар красавчик жигиттер көрүп атасыздарбы? Мына ушул жигиттер сиздерге зор кылып жасап берет. Бул жигиттерчи, туугандар, эгерде шпаклевка тарттырган болсоңуздар, чымын коно албай, чалкасынан жерге баш менен сайылат экен да. Аны ким жасайт десеңиздер, мына Аман красавчик братан жасап берет. Аман ака, сиз эмне өзгөчөлүк кылып атасыз, айтыңызчы, эмне жаңылык кылып бердиңиз Кыргызстанда? Жаңылык ушул. Аппарат менен иштеп атабыз заманбап. Ушу элдин кызматында. Метр квадраты канча сомдон болот бул? 630 сомдон. 630 сомдон башталат. Клиенттен эмне кетет, жүрүңүз? Клиенттен суу, свет, тамак аш, доставканы карап берет, болду. Болду, калганын өзүңүз штырь кылып 630 бересиз. сомдун ичинде. Мына ушул аппарат менен жасап берет экенсиздер да? Ооба, ушул аппарат менен Ого. жасалат. Бул аппарат каяктан келген? Бул өзү Германия. Германский. Германский. Зор аппарат. Сиздин өзүңүздүн бул жакта бригадаларыңыз бар экен, а? Ооба. Заказдарды кандай кыласыздар? Могу Кыргызстан боюнча баардык жерден алып туруп кыла бересиздерби? Ооба, жети область. Жети областка чейин? Ооба, жети область бара беребиз. Туугандар, карасаңыздар, жигиттердин иштеп атканын көрдүңүздөр. Мынакей, охо, мээнетти кылып атат. Краш, сен адилсиң, молодец, ишти кыл. Кимде ким ушундай кызматтар керек болмосо, үйдү ремонт кылам десеңиз, штукатурка кылам десеңиздер, мынакей, көзүнүн үстүндө кашы бар красавчик таксыр Аман акага кайрыла бересиздер. Биз номерлерди жазып коебуз. Видео жаккан болсо, Аман аканы тааныгандар болсо, бирден лайк басып коюңуздар, анан каналга катталганды унутпаңыздар.